Бүгүнкү биздин сабагыбыз бул максатка жетүүчү атайын элек деп койсок дагы жаңылышпаймын. Ушул сабактан сиздер кандай гана максатыңыз болбосун, ушул 5 негизги тепкичинен өткөрө турган болсоңуз, анда сиздин максатыңыз 100% Кудай буюрса ишке ашат. Биз ушул сабакты смарт деп англис тилинде өттүк. Мен 3 жыл ушул теманын үстүнөн иштедим. Качан гана ушул темалар менин жашоомдо жардам бергенде мен түшүндүм. Демек ушул нерселер башка кыргыз жаштарына да жардам бере ала турганына ишендим. Жана ушул смарт деген англисче сөздү кыргызчага котордум, бакыт деп котордум. Демек сиз азыр жазыңыз. 1-чи, 2-чи, 3-чү, 4-чү, 5-чи деп жогорудан ылдыйды карай жазасыз. 5-10 коесуз. Ушул 5 нерседен сиздин максатыңыз өтүш керек. Ушул 5-10 тушуна жазасыз, ылдыйдан жогору карай бакыт деп жазасыз. Б, А, К, И, Т деп жазасыз. Анан жанына сызыкчаларды коюңуз. Сызыкчаларды коесуз дагы 1-чи. Ошондо бакыттын тысы биздин 1-чи критерийге туш келди. Демек бизде 5 критерий бар. Сиздин максатыңыз ушул 5 критерийден өтө турган болсо, анда максатыңыз сөз жок орундалат экен. Биринчиси Т. Демек биринчи критерий сизден эмнени талап кылат? Т бул тактыкты талап кылат. Сиздин максатыңыз такпы? Өлчөм барбы? Ошону сурайт экен. Эгерде сиз үй алам дей турган болсоңуз, качан аласыз? Ооба, азыркы учурда сиздин жаныңызда акчаңыз жок. Эч нерсеңиз жок, а бирок сизде ой жүгүртүү бар. Ошон үчүн азыр тактаңыз. Сиз 10 жылдан кийин алам десеңиз, бул өтө узак убакыт. Анда эсиңизден чыгып кетет. Эгерде сиз 6 айдан кийин алам десеңиз, бул дагы реалдуулукка жакын эмес. Сиз 2 жылды кое турган болсоңуз, сиздин оюңузда дайыма үй боло турган болсо, 2 жылда ала аласыз. Демек 2021 жылы туулган күнүмдө 25 сентябрда менин 2 комнат элитный квартирам болот деп жазыңыз. Бул мисалы. Демек биз тыны тактадык, тактык бердик, өлчөм бердик. 2 жыл так убактысын бердик. Кайсыл райондон жазыңыз, кандай үй болуш керек, ошону жазыңыз. Демек 1-чи критерийге сиздин максатыңыз жооп берди. Мен ишенем, сиз кандай максат койбоңуз, жоопту такташыбыз керек. Кандай максат койбоңуз, ушул критерийге, ошол максатыңыз тактыкка, өлчөмгө жооп бериш керек. Ал эми 2-чи критерий, бул эмне деп калсаңыз, 2-чиси бул бакыттын ысы туура келет эле. Бул операция ы. Бул өзүнчө чоң операция деп эсептелинет. Демек, сиздин максатыңыз, биз мисал келтирип атабыз, үйдү. Үй алгыңыз келе турган болсо, анда сизде кыска ролик көз алдыңызда болуш керек. Жарым минуталык роликти көз алдыңызга тарттырдыңыз. Ал роликке эмне деп суроо беребиз? 3 негизги суроону беребиз. Көзүңүздү жумуңуз. 1-чи суроо. Сиз ошол максатыңызга жеткенде өзүңүздү кандай сезип жатасыз? 1-чи суроо. 2-чиси. Сиз эмне кийип турасыз? 3-чүсү. Сиздин жаныңызда кимдер турат? Кимдер бар? Кимдер куттуктап атышат? Ушул роликти кечинде жатаарын астында эртең менен уйкудан жаң ойгонгондо элестетиңиз. Бир жуманын ичинде 7 күн болсо, 7 күндүн 5 күнүн күндө жарым эле минутадан сиз ошол максатыңызды элестетесиз. Демек, ал Дисней айткан, сен элестете алсаң, анда жете да каласың деген. Мүмкүн сиздин максатыңыз үй эместир, машинадыр. Мүмкүн сиздин максатыңыз чоң бизнестир. Мүмкүн сиздин максатыңыз ырчы, Кыргызстанга таанымал ырчы, же актриса болгуңуз келеттир. Же кандайдыр бир чоң бир бизнесиңизди ачкыңыз келеттир. Баарын элестетиңиз. Кандай максат болсо дагы ушул 5 критерийден өткөзүңүз. Эгерде өтпөгөн болсо, анда максатыңыз орундалбайт. Демек, сиз күндө ошол максатыңызды элестете аласызбы же унутуп каласызбы? Кеп ошондо. Себеби биздин оюбузда 60 000 ой болуп атат. Ошол ойдун үстүндө, ошол ойдун каймагы сиздин максатыңыз болсо, анда аткарылат экен. Эгер ошол ойго аралашып, сиздин көңүлүңүздөн алыстап кете турган болсо, анда ал максатыңыз аткарылбайт экен. Демек, жасалмалуулук менен биз ошол максатыбызды күндө кечинде ойлогонго аракет жасашыбыз керек. Андан кийин
ушул операция бул кантип чоң операция. Сиз максатыңыздын альбомун жасаңыз. Бир кичинекей альбом алыңыз дагы анын барагына жазып чыгыңыз. Мен ушул райондон ушундай суммага үй аламын. Үйдүн ичин мындай кылып ремонт жасаймын. Мен үйдө мынал-мынал үй бүлө мүчөлөрү менен жашаймын. Булар абдан сүйүнүшөт. Бала мынча жашка чыккан болот, кызы мынча жашка чыккан болот деңиз. Анан ошол үйдүн сүрөтүн бир журналдан кесип алып туруп, ал жерге чаптаңыз. Анын жанына өзүңүздүн балдарыңыздын сүрөтүн чаптаңыз. Ошол нерсе сиздин подсознанияңыз ошол сүрөттү түшүнөт. Ал ушул учурда деп сизди элестетет. Демек ушул учурда, ушул жерде ушул адам деп элестете турган болсо, ал нерсе тезирээк жашооңузга тартылып кирет экен. Ал эми үчүнчү критерий бул көз карандысыздык. Бакыттын кысы келет экен көз карандысыздык. Сиз ушул максатыңызда эч кимге көз каранды эмессизби? Же сизге каршы болгон адамдар барбы? Үйдү жок, Бишкектен эмес, Нарындан алабыз, же Таластан алабыз, же Москвадан алабыз деп каршылаш болгон адамдар болсо, анда сиз максатыңызга жетпейсиз. Эгерде сизге жол тоскон адамдар болсо, же болбосо ошол максатыңызды бузган адамдар болсо жетпейсиз. Же болбосо сиз менин апам ушул үйдү алганга 10 000 доллар берет десеңиз, анда сиз толук көз каранды болбойт асыз. Себеби апаңыз ал акчаны бербей койсо сизде үй жок калат экен. Ошон үчүн кандай болбосун ошол акча кайсыл тараптан келишин иштеп чыгышыңыз керек. Бир нече варианттары менен иштеп чыгышыңыз керек. Сиз жоопкерчиликти өзүңүздүн мойнуңузга алганда, эч кимге көз каранды болбогонуңузда гана бул максатыңыз ушул үчүнчү критерийден өтөт экен. Демек бул нерсени сиз мени эч нерсе токтото албайт, мен ушул максатыма жетемин деген катуу бекем чечимди чыгарыңыз жана ошону үй бүлө мүчөлөрүнө билгизиңиз. Алар сизге каршы болбошуна жол ачыңыз. Ал эми төртүнчүсү бакыттын аасы. Төртүнчүсүнө туура келет. Сиздин максатыңыз сизден эмнени талап кылат? Сизден активдүүлүктү талап кылат, энергияны талап кылат. Сиз өз максатыңыздын астында активист болушуңуз керек. Дайыма эрктүү, күчтүү, дайыма активдүү адам болушуңуз керек. Дайыма тыкан, дисциплинаңыз күчтүү болуш керек. Өзүңүздү өнүктүрүшүңүз керек. Дайыма шык дем менен жүрүшүңүз керек. Чарчабаган адамга айланышыңыз керек. Себеби максатыңыз шуну талап кылат. Энергиялуу, сиз спорт менен машыгышыңыз керек. Сизде дайыма энергия ашып ташып төгүлүп туруш керек. Себеби сизге мүмкүн ошол үйдү алганга кандайдыр бир команда керектир, ошол акчаларды тапканга. Ал эми сиз энергиялуу болсоңуз, сиз күндө спорт менен машыксаңыз, күндө позитивдүү ойлоно ала турган болсоңуз, сиз менен иштеген адамдар көбөйөт экен. Ошон үчүн сизден активдүүлүктү, энергияны төртүнчү критерий талап кылып атат. Демек бир жуманын ичинде 7 күн болсо, 7 күндүн 5 күнүн жарым сааттан спорт менен машыгыңыз. Жарым сааттан өзүңүздү өнүктүрө турган, дем шык бере турган китептерди окуңуз. Жана бир жумада бир жолу, же болбосо 2 жумада бир жолу сиз кеңеше турган устатыңыз болуусу шарт экен. Бешинчи критерий бул эң оор критерий. Биз биринчисинен тактай алабыз, экинчисинен элестете алабыз, үчүнчүсүнөн азыркы учурда көз каранды эмеспиз эч кимге, азыр заман башка. Ал эми төртүнчүсү активдүү энергиялуу болуу бардык тараптан сизге жардам берет. Сиз ден соолугуңуз чың болуш үчүн деле көнүгүүлөрдү жасашыңыз керек, өзүңүздү өнүктүрүшүңүз үчүн деле сиз китептерди окушуңуз керек. Ошон үчүн төрт критерий жеңил, ал эми акыркысы бул Б, бакыттын Бсы туш келет. Бул бешинчи критерий, бул канчалык деңгээлде сенин максатың сен үчүн баалуу деген сөз экен. Канчалык деңгээлде баалуу? 20 баалуулугун жазыңыз. Эмнеге сиз ушул максатыңызга жетишиңиз керек? Ушул баалуулукту жазганда гана ушул максатыңыз өрттөй, оттой күчтүү күчкө ээ болот. Сизди алдыга жылдырат, сиз уктап аткан болсоңуз ойготот. Сиз тамак ичип атканыңызда дагы дайыма көңүлүңүздө, сиз сүйлөгөн сөзүңүздө ушул максатыңыз, ойлогон оюңузда болот экен. Ошон үчүн
20 балулук жазыңыз. Эмнеге ушул максатыңызга жеттиңизге? Жетпей койсоңуз эмне болот? Ушул убакытка чейин ушул максатсыз эле жашабадыңыз беле? А эмнеге бүгүн каалап калдыңыз? Ушул нерсени дагы такташ үчүн, дагы тереңдетиш үчүн 20 себеп жазыңыз. Сиздин себебиңиз күчтүү болсо, максатыңызга жетесиз. Кандай себеп? Ал себеп сизге машинанын газын баскандай газ болуп берет. Машинаны бирге коюп алып, газын толук бассаңыз, баары бир ал жай жүрөт. Ал эми ошол бирде алып таштай турган болсоңуз, машина учуп жүрөт. Сиз дагы максатыңызга ошондой учуп кетишиңиз керек, эгерде 20 себебин жазган болсоңуз. Ал себеп сизди капа кылган адамдар, сизди сизге ишенбеген адамдар, сизди бир убакытта мазактаган адамдар, сизди таштап кеткен адамдар. Сиз мына мезгил келди, далилдешиңиз керек. Сиз ким боло аласыз? Эмнеге жете аласыз? Эмнелерди кыла аласыз? Далилдеңиз. Ушул нерселер сиздин арнамызыңызга тийиш керек. Жана ушул далилдер сизди астыга жылдырат экен. Ошон үчүн мен ишенемин. Ушул 5-10 үстүнөн иштейсиздер жана группага жазасыздар деп мен терең ишенемин. Ийгилик жолунда баарыбыз чогуусуз.